Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Сиздер «Санжыра» программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн биз «Санжыра» программасын Жумгал районунун Чаек айылында өткөрүп жатабыз. Көптөн күткөн жумгалдык саяктарды тарталы деп бир үмүт кылдык эле, мына бүгүн ошол күн экен. Биздин бүгүнкү тасмабыз жумгалдык саяктар жөнүндө болмокчу. Мен азыр келген коноктор менен тааныштырып коеюн. Солдон оңго карай айтсам, жанымда отурган сакал Медетов Бекказы, санжыра иликтөөчү, Алышүкүров Жолдошбек, санжыра иликтөөчү, Сооронбаев Жолдошбек аксакал, санжыра иликтөөчү, жана Айтбаев Байыскан, санжыра иликтөөчү болуп эсептелет. Биз ушул Жумгалдагы аты чыккан белгилүү кишилерди чакырып, Жумгалдагы саяктардын санжырасын тарталы деп чечтик. Куш келипсиздер. Эмесе сөздү мындай баштасак, аксакалдар, мен көп эле жерден тартып келем. Саяктын тарабаган жери жок, баардык жерде тараган. Бирок көпчүлүк сураганы жумгалдык саяктарды тартсаңыз деген өтүнүч болду эле. Бүгүн келип отурабыз. Силердин вариант боюнча саяктарды таратып койсоңор, негизги максат жумгалдык саяктар деп атпайбызбы, ошол кайсы элдер, кайсы элдер жашайт, канча жерде канча киши дегендей айылды айтып кетсеңиздер болот. Сөз башын, Байыскан, өзүңө берсем, сен баштап берсең. Жакшы болот. Саяктын санжырасын буга жерин баягы акыркы жазылганы 100 жыл мурун Тоголок Молдо атабыз жазып, Абдыкалык Чоробаев кагазга түшүрүп, Илимдер академиясынын фондуна өткөрүп кетиптир. Бирок андан кийин дагы ар ким урук урук өзүнчө жазып жүрөт. Анан баардык жазууларда биз ошолорго таянсак, мына Сурантайдан баштасак, Сурантайдан Сабатай, Чыбытай, Муратай, анан Муратайдан Жусупбек, Сүйүнчбек деп кетет. Жусупбектен Абдырайым, Абдырайымдан Байызбек баатыр деп айтылат. Тагай бийдин тушунда келген, 5000 кол менен кол менен келген деп айтылат. Тагай бийдин мамлекетин чыңдайын деп, бул архивде бар деп айтылып жүрөт. Эми муну дагы тактоого муктажбыз. Анан ошо Байызбектен Сарык бай болот, бай болот Сарык, Кайдулат, Жандулат дейт да. Бул көлдүк саяктар, тогуз туроолук саяктар жана кетментөбөлүк саяктар да. Анан Жумгалдын ичиндеги саяктарды айтсак, бул чекир саяктар деп коет да. Жанагы Жусупбек, Сүйүнчбек бир тууган деп айтпадыкпы, ушул Жусупбектен Эшен кары, Эшен карыдан Дайырбек. Себеп дегенде, санжырада белгилүү, Эрдененин уулу Эреше хан болуп турган убакта Абдырайым вазир болду жана өзүнүн карындашы Манисайып айымды алып берди деп. Анан Абдырайым кайтыш болуп калгандан кийин Байызбек эр жете элек, балакатка жете элек. Анан ашын бердирбей, балакатка жеткен ашын бердирип, анан ошо Эшен каректи Бухардан чакырып, Эшен карекке баш байлады деген санжыра бар да. Ошо Эшен каректен Дайырбек жалгыз бала туулду дейт. Бул санжырада үч ат менен келет: Дайырбек, Дайыр Сабас, Дайыр Баса деп. Ушу Дайырбектен беш бала: Молдо Сыдык, Молдо Жусуп, Молдо Ыбрайым, Молдо Нусуп жана Молдо Шакир. Ушулардын кенжеси, эми бул баягы Эшен карек чоң атасы дин илиминде аалым болгондон кийин, ошол неберелери дагы ушундай болсо керек. Өзү Шакир болгон экен. Анан көзү чекир болгон үчүн молдо, Чекир молдо деп аталып кеткен. Ошол Молдо Шакирден Куртка Түгөл, анан улуу баласы Куртка Чеби Ак Талаада турат, Куртка бий, Куртка баатыр, анан Куртка мерген деп да айтылат, мерген да болгон экен дейт. Куртка мергенден үч уул: Ак Кудайберди, Ак Кабак, Ыман дейт. Эмне үчүн, бир суроо да, эмне үчүн үч куртка дейт? Себеп дегенде, үч уул туулуп атпайбы, үч куртка тың чыкты дейт, үч өрөөндү бийлешти, үч өзөндү ээлеп жатышты дейт, үчөө тең бий болду деп ушинтип жазылган да. Жакшы. Урматтуу замандаштар, бул саяк тартып жүргөн ушул талаш болуп атат да. Үч куртка, үч куртка деп көп айтышат, а үч куртка эмне үчүн коюлушу билбейт. Бул Байышкан абдан туура айтты. Куртканын үч баласы бар: Кудайберди, Ак Кабак, Ыман. Ошону үч куртка деп айтат. А кээ бирлер жанагы эле үч куртка деп эле туруп алышат да. Өзү кээ бир адам саарын билбейт да. Мына азыр, ооба, ошону туура айтып кетти, мен ошого кошулам. Үч куртка бар, үч баласы: Кудайберди, Ак Кабак, Ыман. Негизги бул жумгалдык саяктардын таралышына мына ушулар чоң себеп болгон. Дагы бир кошумча, саяк уруусу, эли жөнүндө баягы 40 уруунун ичинде ошол Мажму ат Таварих деген китепте жазылуу. Мунун автору атасы. Сайпидин молдо Аксыкенти деген Аксы шаарынан чыккан шахабаз, ошол жазган, баласы бүткөн деп айтылат. 1504-жылы башталган китеп, Омор Сооронов редакцияланган, Молдо Сабыр аалым которулган деп айтат. Саяк уруусу ушул жерде эскерилет. Курткандын улуу уулу Кудайберди деп айтылат да. Анан бул жерде эки вариант бар: Кудайбердиден Кулчугаш Чоро деген бир вариант бар. Анан ошол илгери ошо карыялардан окучу элек, Кудайбердиден Кулчугаш Чоро Терекбай деген дагы бир вариант бар да. Анан ушул балким ата бала болуп алмашылып калгандыр, балким санжырачалар дагы түздөр. Кудайбердиден Кулчугач Барчык Балта деп дагы айтылган жери бар да, бир варианты бар. Эми бул санжырада ушундай кездешет экен. Кулчугачтан эки аялы болгон экен. Улуу байбичеси Күрүшбек энеден биз Суусамырлык туугандар деп коебуз. Кара Болот, Шаболот, Койке, Жолке деген төрт уулу бүгүнкү күндө дагы Суусамырда чогуу турушат. Күрүшбектенби? Күрүшбектен, ооба, Күрүшбектен. Анан экинчи аялы Супкана деген, төркүнү ат башылык деп айтылат экен. Супканадан эки бала төрөлөт экен. Бул Итемген, Сүтемген. Экөө тең кыйын тың чыккан, тарыхта изи калган адамдар. Эмне үчүн Итемген, Сүтемген деп коюлуп калганын мындай деп санжырада айтылат: Күрүшбек байбиче Супкананы күнүлүк кылып, жаш токол алган абышкасына кичине каршылык көргөзгөнсүп, абышкасынын көзү жокто күн көргөзбөй, мындай кагып силкип, элдин көзүнчө басмырлап, ушинтип жүрөт да. Анан бир ошол убакта көчкөн, баягы жайыттан которуп көчкөн убакта азоо бээге мингизип, бешикти өзүң өңөр деп, тиги токолго, Супканага жардам бербей коет дагы, Супкана бешикти ала албай, баягы бээ токтобой алдыга кеткен, жылкыны артынан баягы ээрчийм деп. Анан сага баланын кереги жок болсо, мага да кереги жок деп өчөшүп, баягы эки баланы таштап кетет экен, журтка кетип калат. Анан ошол убакта Кулжугач бий келип калат экен бир алыс сапар кетип. Анан келип калып, баары эле баягы конушуна конушуп эле жакшы жайланышып калган экен. Балдар кайда деген экен. Балдарды тиги байбичеси айтат экен: балдарды тиги токолуң журтка таштап кете берди деп. Анан ал баягы ачуу чакырбайт элдин көзүнчө, жанына жигитин алып алып, анан кийин чапкан бойдон баягы журтка, эртеси күнү болуп калат, барат экен. Барса, кылаңкыр кичине кар жаап калган экен. Журтта ошол эки бала эле калган убагы болот экен. Жакындап кирип барса, бирөөнү эликтин энеси, ургаачысы эмизип аткан экен, оозунан ак көбүк сүт чыгып калган экен. Бирөөнү бир карышкыр деп айтылат эми, балким итпи же карышкырбы. Көк ит деп. Ооба, көк ит деп койгон экен. Ошол эмизип чыга берген экен качып. Анан ошентип баягы сүйүнүп, ороп алып, уруп алып келип, анан кийин бирөөнү ушинтип эликтин ургаачысы эмизип атыптыр, бирөөнү көк ит эмизип атыптыр деп, анан баланын атын ошондон анан кийин тиги Ит эмген. Эликти эмгенин Сүт эмген деп, тиги көк ит эмгенин Ит эмген деп атын коюп. Жакшы, эми айтсаңыз, Ит эмгенин, Сүт эмген өзү тың чыкты го кийин негизи. Ит эмген, Сүт эмген экөө тең тың чыкты деп айтылат, бирок Ит эмген көбүрөөк, анткени анын беш тукуму катары менен баатырлык кылып, Жумгал саягын, жалпы кыргыздын кошундарын башкарган кишилер да. Мисалы үчүн, Ит эмгендин өзүн 1625-жылкы кыргыз казак менен калмактын Иледеги согушуна катыштырып атат. Асанбек Стамов, биздин белгилүү жакшы агайыбыз, тарыхчы агайыбыз, жазып атат ушуну. Ошол согушка жана Манап би өлгөн согушта Ит эмген, анан Маңгыт катышкан деп жазыптыр Кантейиш деген китебинде. Канчалык чындыгы бар экенин билбейм, бирок эми ал киши тарыхка баягы жакын киши бизге караганда. Ит эмгенден Айт дедикпи, Айттан Түлкү. Түлкү чоң баатыр болгон. Түлкүнүн баласы Качке. Мына Качкенин күмбөзүн куруп, жумгалдыктар мурдагы жылы аябай даңазалап эме кылдык. Ал жерде да айтылды, Кыргызстандын белгилүү тарыхчылары келип катышты. Эми Качкенин баласы Эралы. Эралы да чоң баатыр болгон. Ал Кокон хандын аскерин бияка киргизбей, Тайлак менен бирге жүргөн киши экен. Жанагы Эралынын аткан жер Эдигенин жаткан жери деп Суусамырдагы. Жердин аты ошондон калган. Эми азыр Жолдошбек алдыда абдан туура айтты. Эми ошол жерде Итемген менен Сүтемген агаларынын малын багып, жас тиги аштыгын айдап, баягы жакада жумуштарын жасап жүрүп, анан кийин төрт тулпарды даярдайт. Төрт тулпарды даярдап, анан ошо түштүккө кетишет булар. Түштүккө кетип, анан түштүккө барып, ошол жерде жагып, ошол жердин бийлерине, манаптарына жагып, анан кийин эрдик көрсөтүшүп, аябай баатырлыкка чейин барышып, ошенткенден анан кийин аны бийге деңгээлге чейин көтөрүлөт. Анан ошондон артынан анан агалары кайра иштеп барып, Кара Болот жана Жолуке, ооба, Жолуке иштеп барып, анан: «Кой эми, ай, анча мынча таарыныч боло берет, жүр, кой, кетели, эл калды тиякта, жер калды, мал калды», — деп, анан кайра келчитип келип, анан келип, анан бул жерде кайра баягы өзүлөрүнүн туугандык иштерин аткарып, кайра башынан башташат. Бул жерден Итемген, Сүтемген жана жолборс чапкандарды айтып атасызбы, ушулар? Ооба. Эми Итемген жана алдыда айтылбадыбы, баатыр киши болгон экен негизи. Сүтемген андан кем калбаган. Анан кийин ошондон анан Сүтемген кийин каза болот. Анан Итемген ошо келип, анан кайра баягы байлыгынын баарына тигилер агалары менен кошулуп, чогуу баягы ишин жүргүзүп, бийликтерин жүргүзө баштайт. Итемген Жумгалга келгенден кийин жерин үйлөнүп жайланат да, андан Айт, Алымбай, Майреке, Жутаке деген балдары болот. Айттан Түлкү баатыр төрөлөт. Түлкү, Мурат, Жоруп үч уулду болот. Мунун Түлкүгө токтолуп баштасак, Түлкү 25ке чыккыча үй бүлө күтпөй, баягы жоодон коргонуп, эки жагынан баатырлык кылып жашап калат дагы, 25ке чыкканда эки жактагы элди, баатырларды караса, баары үйлөнүп жайланып калган. Анан бул санчы сынчыны, өзү саяк экен санчы сынчы, ошону чакырып, анан кеңешет: «Сен Сары багыштарга деле колдук тандап бердиң, эми мага колдук тандап бербейсиңби?» — деп. Эсенгулга. «Эсенгулга тандап бериң», — деп. Анан тандап берейин деп, Жумгалдын баш аягын кыдырып, анан жактырбай кызды, анан Тогуз Төрөгө өтөт. Тогуз Төрөгө өткөндө бир айылга жакындап калса, булактын боюнда бир кыз мындай чаканын жанында уктап калыптыр. Ошондо 11-12де кыз экен. Анан санчы карап туруп айтат: «Мына ушул кызды аласың», — деп. Түлкү баатыр: «Жаш го», — дейт. «Жаш эмес бул, ушул кызды аласың», — деп. Анан кызды ойготуп сурайт: «Үйүңөр кайсы?» — деп. «Тээ айылдын четиндеги 40 найзалуу үй», — деп тиги айтат экен кыз. Ошондон бастырып барса, жупуну эле ала ачыктагы киши экен. Анан артынан кыз келет. Бул жерде эми кызды келатканда эски уламыштагы баягы жаанда калып, музоо дегендерди кошуп жүрөт. Бул антип айтылбаган вариантын уктум эле мен. Анан кыз келет дагы, ошол жерден түшүп калышат. Өзү колунда майда жандыгы бар эле, мындай орто эле киши экен өзү. Эми ала ачыкта тургандан кийин санчынчы чогуу түшүп отуруп, кептен кеп чыгып отуруп, анан кийин тааныштырат үй ээсине: «Бул Түлкү баатыр, ушундай болду», — деп. Кыз кирип чыгып аткан экен. Ошондон ушинтип «Сизге куда түштүк келдик» деген экен. Ошондо тиги таң калат: ушунча ак үйлүү, мен деген адамдар турса, ушу менин ушу ала ачыгыма түшүп, Түлкү баатыр кантип келсин, силер калып го дейт. Анан «Жок, мына Түлкү баатыр», — деп, Түлкү баатырды тааныштырып, ушуреки тиги түшүп калышат. Ал айылдын дагы баягы мыктыларына жетет, ушундай болуп келиптир деп. Айылдын мыктылары келип, баягы тиешелүү шартын түзүп, тиги конок алып калышат. Анан калың бычканга келишет. Ошондо санчынчы айтат: «Эми бул Түлкү баатырдын минген аты менен эле курал жарагы буга калың бере албайт, силер айткыла, ошону таап берели», — дейт. Ошенткенде баягы айылдын мыктысы айтат: «2 жыл жылкы кайтарып берсин мага», — деп. Ал кезде жылкыны жигиттин жигити, баатырдын баатыры гана кайтарган. Себеби жылкы жоонун малы дейт, келгенде кимиси болсун тийип кетип, айдап кете беришкен. Түлкү макул болот да, калып калат. Санчыны чыгып баратып, Түлкүгө эскертет: «Бул кызды 14кө чыгарбай алгын», — деп. «14кө чыгарсаң, бул кыз чанат сени», — деген экен. Түлкү унчукпайт, баягы калып, жылкыны, айылдын жылкысын көздөп жүрө берет. 13кө чыкканда кеп козгоюн дейт. Анан энеси кызга айтат: «Эй, тиги бир жыл болуп калды күтүп калганына, эми сен турмушка чыгышың керек», — дейт. Кыз болбой коет. Анан түлкү жыл маалында ошол көч көчүп калат айылдыкы. Ошондо алдыңкы бараткан көчтөгү төбөнү ыргыта чаап, тиги чаап, жолборс маарап калган экен. Анан түлкү күйөө бала кайткылачы десе, түлкү басып барып, кол найза менен секирген жолборсту алкымга сайып, жолун тигилебесин ыргытып ийет, ушу мышыктан да киши коркобу деп. Ошондо баягы айылы туура көрүп, анан кызды берүүгө макул болот. Түлкү ошо ойдон Жумгалыга көчүп келип, бул жерден түлкү биринчи аялынан төрт балалуу болот. Жанагы Басыстын кызынан, биринчи тогуз тордон алган кыздан төрт балалуу болот. Бул Качке, Кедей, Ажыбек, Шайбек. Экинчи аялынан Карагул, Көк көз деген эки балалуу болот. Түлкү Жумгалыга келип жашап туруп калат. Түлкү баатыр жөнүндө айтылып атпайбы. Бул киши чындыгында баатырдын баатыры болгон экен убагында. Дагы ошол мезгилде калмактардын кайра кайра үстөмдүк чабуулу кыргыздарды кыйнап турган убакка туш келиптир. Кыргыздар жапырт түштүккө качып, алды тиги Кара Тегинге чейин качып, арты бул Жызакка чейин кирип, ушинтип турган убакта ал киши эрдик көргөзгөн экен. Эми биздин баягы кыргыздардын кат сабаттуулугунун жоктугунан ушул кишинин эрдиктери жазылбай калыптыр. Эл оозунда эле Түлкү баатыр деп эле айтылат. Болжолу 1700-жылдары туулуп, 1760-жылдары өлүптүр. Ал киши эрте эле өлүптүр, 60 жаштын курагында. Калмактар 1625-жылы Иледен бери өтө баштаган экен. Ошондо жанагы Көкүм бийдин уюштуруусу менен Манап бий катышкан, Итемген катышкан согуш катуу чоң согуш болуп, эки жагы жеңе алышпай бири бирин, бирок калмактар кайра кайтып кетиптир ары карай, а биякта чоң эме бар экен дегендей кылып. Ошо менен келбей калды деп кичине басылып калат экен. Бирок экинчи жолу калмактар чоң күч топтоп, дагы кыргызга кайра кол салганда, кыргыздар катуу каршылык көргөзүп, кыргын согуш болот экен. Ушул Алматынын ар жагы ченинде болсо керек да. Ошол жерден анан кыргыздын ме деген баатырлары, Ак Кочкор, Каңкы, Семетей, Чөбөтөй деген баатырлар өлүп, кыргыздар, хан Тейиши дагы өлүп, кыргыздар арга жок чегинип, анан түштүктү карай анан самсып кете баштаган убак болуп калат экен да. Түлкү баатыр ошол убактадан кийинирээк төрөлүп калган киши да. Эми биринчи кезекте калмактар түз жерлер менен, өрөөндөр менен өтүп кетиптир. Бул ички Тянь Шандагы кыргыздарга көп тийбей, мисалы үчүн, Кашкар жак менен, Чүй жак менен, Талас жак менен өтүп, алар тиги Самаркандка чейин барган да, түштүктү, Фергананы ээлеп. Кийин анан 1735, 32-жылы үч жолу Галдан Церен жортуул уюштуруптур ички борбордук Тянь Шанга, Токтогулга чейин, Кетмен төбөгө чейин. Мына ошол убакта ана Түлкү атабыздын ролу биринчи чыккан кези экен. Алар могу кабактын капчыгайына жашынып алып, партизандык согуш катары өткөрүп ийип, анан бууп, аскерлерин талкалап, ушинтип бир топ эрдик кылат. Анан 1740-жылдан баштап түштүктөн Абделкерим баштаган куралдуу күч, кошундар, кыргызы да бар, казагы да бар, калмактарды сүрө баштаганда Эр Садыр, кадимки саяк Эр Садырдын жетектөөсү менен түлкү ичинде, мына ушулар калмакты сүргөнгө тиги кыргыздын жеринен бүткүл кыргыздын баатырларын уюштуруп, Ала Белде курултай өткөрүп, 5000 кол топтоп, анан бөлүшүп алган экен. Чүйдү сен бошотосуң, мисалы үчүн, Момокон, тиги ким, Бердике, ооба, Атаке, мына силер бул эме жакты, Суусамыр, Жумгал, Ак Тала жакты Түлкү, Качке, дагы баатырлар тиги кошуп, ушинтип отуруп, анан кийин сүрүп, баарын сүрүп отуруп, анан кийин 1747-жылы мына могу бизде Лама деген жер бар, ушул жерде чоң согуш болуптур Качкенин катышуусунда. Качке эрдик көргөзгөн дейт да, Ламаны өлтүрөт экен, ошонун атынан калыптыр. Лама Доржу беле? Лама Доржун, ооба, 1747-жыл деп жазылып турат. Анткени кыргыз калмактардын эки ставкасы бар экен Түндүк Кыргызстанда. Бири Кеминде, Кеминде чоңу турчу экен, мисалы үчүн, Галдан Церендин оң колу. Ал эми бул Кызарттын белинде Лама Доржу турчу экен дагы, Борбордук Тянь-Шаньга көзөмөл жүргүзчү экен. Стратегиялык жер болгон үчүн кароолду коюп, анан тияктан качкан, бияктан качкан калмактын баары келип ушул Ламага топтолуп, анан ушул жерде 1747-жылы анан чоң согуш болуп, Ламаны өлтүрүп, калмакты кууп, анан көлдүн аркы башына чейин эрдик өргөшүптүр. Мына ушунда түлкүнүн ролу, качкенин ролу чоң. Анан калмакты кыргыздын жеринен сүрүп чыгаргандан кийин кыргыздын бийлери Кытай менен мамиле түзүш үчүн делегация түзө баштайт экен. Буга ким жарайт? Буга Ныша жарайт. Ныша мурун дагы бир эки жолу барып келген экен, энеси калмактын кызы болуп, тил билген экен деп да айтылат экен. Ныша Абылайдын убагында дагы эмеге жүргөн экен, элчиликке жүргөн киши экен, тажрыйбалуу. Мына ошого черикчини кошот экен, Бир бийди кошот экен, түлкүнү кошот экен. Курманкожодон Шербекти кошуптур. Эмнегедир түлкүгө кошо Шербекти да кошуптур да. Анан булар 1757-жылы бу чет бежин деп коет экен. Кытайдын ханы, Богду ханы бери жакта аңуулап жүргөн жеринен жолугуп, мына калмакты кууп чыктык. Калмак менен кытай өч да, алар калмакты кырды да, 1 миллион калмакты. Кытайлар жакшы кабыл алыптыр. Бияктан баргандар жети сегиз бий барыптыр дагы, сарала ат алып барыптыр, сүрөтү калып калыптыр ошол, сиз көргөн болушуңуз керек. Анан кыргыздын бийлери мындай турат, баары тизилип багыштар. Тиги Богду ханы тиякта атчан турат. Ошондой тартуу алып барып, анан барган кишилерге сыйлык берип, болду, кыргыздар, силердин эрдигиңерди биз эме кыла, эске алабыз, кабыл алабыз. Калмакты силер бери сүрүп бергениңерге ыраазыбыз. Силер эми тынч жашай бергиле, бизден шек санабагыла деп кол алышып, анан келип кең жерде Түлкү баатыр катышканы айтылат. Эми келгенден кийин Түлкү баатыр ооруп калыптыр. Ооруп калып, анан Кытайдын берген жана тоту куштун канаты, анан шарик, мындай сыйлык ошол экен да, бир мамлекеттик бийликтин атрибуттары окшойт. Ошону берип жиберсе, келген кишиси, элчиси тапшыра албай, ооруп аткан кишиге, иниси Кедейге. Кедейге тапшырган экен. Улуу баласы Кедейге тапшырып кетиптир. Анткени Кедей бий экен. Качке бий болгон эмес деп айтылат, баатыр эле болуп, мындай сыртта жүргөн деп. А Жумгалды, саяктарды көбүнчөсү Кедей башкарган деп. Жокам абдан жакшы айтты. Ошондон келгенден кийин анан Кедей бийликти жүргүзө баштаган экен да. Жана Кедей бий деген ошондон. Түлкү баатыр ооруп калгандан кийин анан Кедей бий ушул Жумгалда өзүнүн баягы бийлигин жүргүзө баштап, Кедей бий бала бакыралуу болгон экен. Кедей бийден анан ошо Тооке эң улуусу, Тоокенин тогузу деп, Тооке тогуз балалуу болгон экен. Тоокенин ошол тогуз баласынын ичинен Байзак баатыр чыгаан чыгып, Байзак баатыр деп айтылат, Байзак ажы деп да айтылат. Кийин ажыга барып ажы болгон, баатырлык жайы дагы болгон. Анан Байзак Жумгалдын аягы, азыр Арал деп коебуз, Кептеш деген жерде, ошол жерде төрөлгөн экен. Айтсаңыз, бирде Жаркынбай дейт, бир Тооке дейт, ошонун эмнеси? Эми Жаркынбай агасы болгон, улуусу болгон да Кедейдин балдарын. Анан ошол Жаркынбай асырап алган. Ошондон Жаркынбай. Анан ошондон Жаркынбай деп калган. Бул Байзак баатыр 1827-жылы Кептеште туулган. Анан ошондон эли бул Чаякка чейин Баш Кубанды деп коет. Баш Кубандыда Чойбек турган, Дыйканбайдын баласы Чойбек. Анан кийин Байзак эми өзү зирек, акылман, акыйкат, элдин баарын текши көргөн, калыс, анан кийин алдын ала билген, өзүнүн көрөгөчтүгү да болгон. Сиз айтсаңыз, бул чек арага кошкон салымы, чек араны бериштирүүдө. Байзак баатырдын агасы Атакелди. Атакелди болуш болгон. Байзак көбүнчө Атакелдинин колунда тарбияланып калган. Атакелди баягы Жибек жолу менен кербендер келип кетип, тиягы тиги Букарага чейин, Ташкентке чейин, тиягы Кытайга чейин, тиги Турпанга чейин баягы кыдырып соода кылгандарды Атакелдиге келип, Атакелдиден. Ошол жерден өтүп баратканда Атакелдин уруксааты алып өтчү экен. Анан ошондо Атакелди алар менен абдан кызматташ болуп, тааныш болуп калат. Анан ошондо Байзак ошондо 20га жетип жетпеген жашта экен. Байзакты ошолорго кошуп берет. Кошуп берип, ошол соодагерлер менен Байзак бу Ташкент, Бухара, Самарканд, тиягы Кытай, Турпан, ошого чейин кыдырып, алар менен 2, 3, 4, 5 жылга чейин ошолор менен иштеп калат, ат кошчу болуп, жер көрсөткүч болуп. Анан ошондон баштап, анан кийин Байзак баягы элди, жерди жакшылап таанып, соода кылганды жакшы билип, баягы өзү акылдуу киши болгондон кийин баарын үйрөнүп алат да. Анан ошентип, анан кийин орус падышачылыгына кыргыздар кошула баштабадыкпы, макулдук берип. Анан ошенткенден кийин анан жер бөлүгү, анан орус өзүнүн жерин, чек арасын бөлүш керек да, кыргыз өзүнүн карамагына өтүп аткандан кийин. Анан Кытай менен, Кытайдан өкүл келип, орустан, падышачылыктан өкүл келип, анан кийин келгенден кийин анан бул жерден Атакелди Байзакты ат кошчу кылып кошуп берет. Кечирип коесуз, ушул жерде тактап коелу. Бул ал жардамчы болуп барган жок, ал ат кошчу болуп барды. Ат кошчу. Жанагы бөлүнүүдө списокто жок болчу бул киши, комиссиянын составында. Мына ушуну тактап коюңуз. Ал кээ бирөөлөр айтып жүрөт, бул Байзак ошол комиссиянын составына киргенин, ошентип барган деп. Жок, андай болгон эмес. Байзак баатырды ошол ат кошчу кылып эле жөнөткөн экен, ушундай айтылып атат да. Анан ошентип баргандан кийин, анан бул эми баягы жердин чегин тиги Кытайдын өкүлү дагы, орустун өкүлү дагы, эми алар баарын изучать этип келди да, жерди, карталарын баарын даярдап, баарын тактап, могуреки жер болсун, бул жер болсун деп. Анан ошондо Кытайдын өкүлү Нарын суунун жээгине чатырды ошол жерге тиккиле деген экен. Анан орустун өкүлү анан Байзакты баягы ат кошчу Ногойбу? Ат кошчу болуп жүргөндө, анан ортодон ногой тилмечи бар да. Анан кийин Байзак баягы жерден анан баарын айтып берген экен жабырап. Баягы ошондо Байзак айткан экен кийин: «Кайран Атакелди, Атакелдинин арбагы мени колдоду, Атакелди болбогондо мен мындай даражага жетпейт элем», — деген экен. Ошол Атакелдинин эмгегин баалаган экен да, соодагерлерге кошуп, жерди кыдырып, элди кыдырып, баарын билгендиги. Анан ошондо Байзак жадып ал жаттагандай баарын бадыратып айтып берген экен. Жер суунун баарын жер айтып берди. Суунун баарын, элдин баарын бүт айтып берип, анан ошондо баратканда алдын ала ошол баягы кыргыздан бир топ жигиттерди жөнөтүп, баланча деген белге могуреки шырдактын үсүгүн көмүп кел, тигүнчө жерге ат жаптыктардын үсүктөрүнөн көмүп кел, баланча жерге жазып туруп бөтөлкөгө салып көмүп кел деп, ошондой алдын ала буларды жиберет да баягы. Кыргыздын белгиси бар, жашаган деген маани түшүндүрүп атат да. Ушу биз жер деген, биздин жер деген мааниде. Анан ошондой болгондон кийин, анан Байзак ошенткенде баягы тилмеч которуп, орустун немесин айткандан кийин, анан ал: «Сен ат кошчулукту кой, сен могу комиссиянын составына кошуласың». Садыр аке ошондо комиссиянын башчысы болуп барган экен, Саяк Садыр аке. Анан ошо Саяк Садыр аке жардамчы болуп калган экен Байзак. Анан ошентип барып, анан тиги эки элдин баягы өкүлдөрү анан баягы карталарына түшүрүп, копировать этип, могуреки жер мындай, мындай деп ошенткенде, анан Нарын суунун жээгине чатыр тигилбей, ал наркы Торго белине тигиле турган болуп калат. Байзак баатыр анан баягы баарын айтып неметкенде, анан Торго кыры менен наркы Турпанга жетпей, Какшаалга жетпей, анан бери жак менен кетип калган экен чек. Анан ошол картаны түшүргөндө тигилердин өкүлү Байзак экөө калып, эми картаны чийип бүттүк деп, берки башчылар: «Биз түш болуп калдык, кичине эс алып тамактаналы, силер эми биягын бүтүрүп келе бергиле», — дейт да. Алар кол коюш керек экен, бармак басыш турбайбы, тигинин картографы дагы, биздин картограф дагы. Анан председатель тиги Саяк Садыр эке кол коюш керек, тиги Кытайдын өкүлү, беркинин өкүлү кол коюп, печаттерин басыш керек. Анан ошенткенде анан Байзак анан амал кылат. Амал кылып, тиги Кытайдын өкүлүнө: «Эй, экөөбүз кол кое электен мурда тигилерге ушу болду, болду деп бир ооз айтып койбойлубу, бир өтүнүп койбойлубу?» — дейт. «А мейли, мейли», — дейт. «Анда сен барып айтчы, мен бул жерде болуп турайын», — дейт да Байзак. Анан ошондон тигил жүгүрүп, анан тияка кеткенден анан Байзак баатыр бери жагын баарын тууралап, баягы актай калтырган жерин баарына баягы атты жазып, бармагын басып, баарын тууралап коет. Анан тиги келет. Анан келгенден кийин: «Ай, макул, давай, кел, алып келгиле деп атат», — дейт. Анан барып, анан картаны барып алып барып, анан тигилери көрсөткөндө, туурабы дептир да кытайдын өкүлү тигин баягы немесинен, картографынан. Туура, туура дейт. Берки орустук айтат, туурабы деп Байзактан. Анан туура дейт Байзак. Анан орустун өкүлү аябай ачуусу келип, Байзакты сөгөт: «Сен акмак, сен тигиндей мындай, сен туура эмес кылдың, сен нары болмок, наркы Үч-Турпан, тетиги Какшаалда болмок чек, ошол жака кетпек, сен бери Торгаттын белине коюп койдуң», — деп эле ачууланып эле, чаба бичидей, саба бичидей болгонго чейин барат да. Анан ошондон тиги кытайдын өкүлү «Биз уткан экенбиз» деп, анан баягы печетин басып, колун коет. Тиги да ошентет. Анан кийин, анан ошо менен анан тигилер тарап, анан кеткенден кийин, анан баягы орустун эмеси Байзакты келип бооруна бекем кучактап: «Жарайсың, азаматсың, мен сага жөн эле ушинтип койдум, абдан туура кылдың, а то Нарындын суусу чек болуп калмак экен», — деп, ошентип ыраазычылык билдирип, жанагы Байзакка чен берген ошондон болгон экен. Байзакты анан падышага представить этип, анан жанагы майор деген ченди алып берген экен. Садыр аке да чен алган ошондо. Байзактын урпактары кайда турат? Байзактын урпактары кийин тиги Кептештен келип, Чойбек иниси да, эми аталары ак индин балдары да булар. Чойбек Баш Кубандыда турган. Анан экөө жер бөлүшөт. Жер бөлүшкөндө Байзак айтат: «Дыкан улуу эмеспи?» — деп. Дыйканбай абдан сыйлачу экен да ооба, Чойбектин атасы. Ал болуш болуп, анан Чойбек өткөн да. Анан кийин: «Эми сен жер бөлгөндү сен бөлөсүңбү же элди сен бөлөсүңбү?» — дейт. «Дыкан улуу эмеспи, Дыкан жолу дегенде, «Жок, сиз бөлүңүз», — дейт. Анан Байзак, анан кийин бул жерде Киндик деген жер бар, Киндик төбө деген, ошол жерге чыгып, анан кийин ат минип туруп, анан камчысын аттын эки кулагынын ортосунан карай, могу чек мына аягы момундай болсун деп, Сары Булакты көл менен карай бөлүп таштайт. Ушу болду. Кайра аттын башын ылдый каратып бөлүп туруп, чек мына мындай болсун деп, могу жерде Кара Таш деген бар, ошондон берки асфальт завод деп коебуз азыр, ошону Ак Оро деп коет бери жагын. Анан могу жакта үч кырчын бар, ошо үч чоң кырчынын Качкенин Кара Тоосун карай камчыны шилтеп таштайт. Ошо менен жер бөлүнүп, анан кийин, анан келип, анан кийин жер бөлүндү дейт. Ошо менен жер Байзак жана эки чекти көрсөтпөдүбү: тиягы Карагайлуу көлмө, биягы Кара Кече Карагайлуу, бул жердеги Каройдун сазы, баягы жердин мыктысы да, эми жердин соорусу да. Анан бул кайрымада, азыркы Байзак айылында бос эле талаа болгон экен, эчтеке жок. Мен кошумчалап коеюнчу, могу чекир саяктардын укум тукуму кандай жайгашканын жалпы эл билип алса дейм да. Эми Чекир молдодон Куртка түгөл дебедикпи? Куртканын үч баласы Кудайберди ак кабагыман. Кудайберди негизинен Кулжугаш эли жерде, Суусамырда, Жумгалдын бул ылдый жагы, Түгөл сайдан ылдый. Ак кабак кичине чачыранда жайгашып калыптыр. Ак кабактар бул Жумгалдын дыйкан Баш Куганды деген айылында, Дүңгүрөмө Сары Булуңда, Көгөйдө ушундай жайгашкан да. Анан ымандар үчкө бөлүнүп калыптыр. Ымандар Жумгалда туруп жана жер которгондо бир бөлүгү Ак Талаага кетиптир, бир бөлүгү калыптыр бул жерде, бир бөлүгү Кочкордун Тала булагында. Жанагы Талгарбеков, жанагы Аликбек Жекшенкулов, жанагы Кулматов дегендер ымандар, ошолор бүт. Ыман туман деген ошо да. Биздин туугандар ошолор. Анан бул ымандардан Жаманак деген баатыр чыккан да, билесиз. Ал жанагы Жумгалды бошотконго катышкан. Райдын баласыбы? Иә, Райдын баласы. Катышкан деп жүрөт да. Кудайбердиден Кулжугач Барчык Балта дебедикпи? Барчыктан Чоро деген чоң уруу бар. Бүт Ак Тала, Тогуз Торо жер дейт. Тайлактын өз тукумдары Тогуз Тородо турат, жана Арал деген айылда. Олар катышып жүрөт. Балтадан Терекбай Апелиш деген эки кичирээк урук эл бар. Булар ушу Чайек Кызыл Жылдызда турат. Эми Кулжугаштан, Кулжугаштын улуу байбичеси Супкананын балдары Суусамырда дебедикпи? Суусамыр толук ошол Кара Болот, Шаа Болот, Койке, Жолуке. Суусамырда, э? Аяктын болсо мыкты чыкмаларын билесиз да, Мамаке деген бии болгон, Кожомкул деген балбаны болгон, анын атасы Каба болгон, Түркмөн деген болушу болгон жана башка. Эми андан ылдыйлаганда Кулжугач бийдин. Экинчи баласы Итемген, Сүтемген дебедикпи? Сүтемгенден чапкынчы негизинен бул Жумгал ичинде турат. Байзак айылында, Шаекте, Кызыл Жылдызда көпчүлүгү ушул жерде. Анан жанагы түштүктө калган балдар тиякта жүрөт, Баткен, Лейлекте чапкындык болуп жүрүшөт. Ошолор чапкылдык деп жүрөт, чапкынчы деп жүрөт. Муну иликтедиңиздерби? Мурун эле баягы балбай барганда эле иликтенбеди беле? Эмне эле кайра бир жолу кайра булар чапкынчыга кошулбай калып атат, бир кезде кайра кошулуп калып атат. Иликтедиңерби ушуну? Туура, балбай илгери сураштырып жүрүп таап, ал убакта карыялар болсо керек, билгендери болсо керек. Бүгүнкү күндөгү чапкындыктар менен катышып атышат. Жумгалдан барып келди, аларды чакырып да келип, бирок чапкындыктан өйдөкү аталарын билбейт экен алар. Жолдошбек ага, сиз жанагы чапкынчы жөнүндө бир туура кеп айттыңыз. Ошо көптөн бери талаш болуп келатат. Мен да кызыгып сүрүштүрүп жүрбөйүнбү. Кээ бир ошол түштүк туугандар менен, чапкынчылар менен сүйлөшүп калдым. Мен билгенден чапкынчынын 11би, 13бү баласы деп айтылат. 10 ул бар. Ооба, ошонун ичинен жанагы Араке, Кудаке, Оозбек эле биякта калган. Ал эми жана Смайылбек, Дидарбек, Калтатай, Жапар, Асанбек дегендин баардыгы түштүккө кеткен да. Мен дагы бир нерсени кошумчалай кетейинчи. Мынабу Саяк эли өзү эки ак иниден тарап атпайбы, Байысбек менен Каректен. Негизинен да, кыскартып айтканда, эми анын немелери бар. Бул көлдүк саяктарды Шыкмаматтарды, токтогулдук саяктарды Кайдулаттан тараган деп жүрөт, түн катар Түнтөй, Кутунайбек деп. Анан Сарыдан тараган деп жүрөт, Ата Кара, Бота Кара, Тогуз Тоородогу Тезек тагайлар. Булар биз чоң саяк деп коебуз, эми Байысбектин балдары болот. Ошол Байысбектин балдарынын ичинен Байболот деген атабыз болгон экен. Биздин бул Жумгалдын карыяларынын санжырасында Чекир молдону ошол Байболот таап келген деп айтылат. Бүгүнкү күндө дагы өйдө чектилер ушул биздин арабызда, так, Чекир молдонун арасында да. Байболоттун балдары өйдө чектилер, экинчи аты өйдө чекти да. Андан өйдөрөөк кетсек, дагы бир таң калыштуу, тарыхка ынана турган маселе: Тагай бий энчи берип атканда Солто менен Саякты бир энчилүү кылган деп айтылат экен, Сарбагыш менен Азыкты бир энчилүү кылган деп, Кара Чоро менен Жедигерди бир энчилүү кылган деп айтылат экен да. Эми каятоо бүгүнкү күнү мына Солто, Саяк жанаша, мына буреки Чүйдүн берки капталында, тоо тарабында бир район Саяк бар, кеминде бир район Саяк бар. Кайсы айылына барсаңыз дагы саяктар, саяктар, саяктар болуп жүрүп отурат. Эң көбүрөөк жайгашкан жери жанагы Чоң Арык, Орто Алыш, Таш Төбө, жөкө? Ооба. Тиги Панфилов районуна чейин, Военно Антоновка жана башка да. Эми ал кийин совет өкмөтүнүн убагында жакшы жашоо издеп кеткендери да бар, андан мурунку кеткендери да бар. Мен айтып коеюн, сиз жана, Жолдошбек, туура айттыңыз. Мен бир ой кетип атат. Жана биз Итемген, Сүтемген Кулжугачтан, Кара Болот, Шаа Болот деп атпайбызбы? Кара Болоттон, ошондон Кадыржан Кожотай деп атпайбы? Кожотайдан жана Үмөт, Оодук, Өмүрөк деп коет, Өмүрөк баатыр чыккан. А вот Кадыржадан Чал, Жаманбай, Жаныш дейт. Чалдан жанагы Солтобай, Бапа, Жакып деп жүрбөйбүзбү, Сейит депчи. Ушулар чындыгында эле ушунун тукуму ошол жакта болсо керек. Жана сиз айткан жерде Чал, жанагы Чал үйлөнүп, Солтодон аял алып, жана Бапа, Солтобай деп койгон ошондон го дейм. Жана ошолордун тукуму жайгашса керек деп ойлоп сурап атам да. Сиз жанагы туура кеп кылдыңыз. Могу Чүйдүн Боом Капчыгайынан чыкканда, ар жагы Борду айылынан бул Чалдыбар кайыңдаган жердин тоо этегинин баары эле саяк экен. Ошо Борду айылында жанагы Шыкмаматтын Култайынан Бактороз Бөбүй, ушу бөбүйлөр бар экен. Мына Карагай Булак айылына бардык. Ушул жерде жанагы Маңгыттын үчүнчү аялынан Кызыл Кыздан тараган жанагы катаган саяктарыбыз деп жүргөн сүйөр кулдар бар ушул жерде. Ошол Карагай Булакта Ак Кабак бар экен, 40-50 түтүн. Тогуз Булак, Алмалууда, жанагы Горный Серафимовкада жана Бурда айылынын жанында, эсимден чыгып атат, ошол тоо этегинин баары эле толгон саяк экен. Бул жерде. Горный Маевкада, Орто Сайда, Орто Алышта, тиги Таш Төбөдө, Воронцовкада. Мына бул жерде чапкынчыларды да таптык. Булар жанагы Баш Кара Сууда илгери келишкен. Келиптирби? Келиптир. Анан андан ары Саз деген айыл бар. Бул жерде акабактар 54-жылы көчүп келишкен экен. Ошол жерде өйдө чектилер да бар. Булар Тогуз келишкен экен, Бинчимай деген айылга. Андан өйдө Бөрүлүү деген айыл бар. Жанагы Бөрүлүү командасы болуп атпайбы. Мына буларда Жумгалдан келген чапкынчылар да бар экен бул жердечи. Ошентип тоо этеги менен ар жагы тигил Чалдыбарга, Кайыңдыга жерин, бул тоо этектеринин баарын биякта саяк бар экен. Анан кийин 91-жылы жер титирөөдөн кийин келген кетмен төбөлүк толук саяктар бар да. Алар баягы жер титирөөгө байланыштуу көчүп келишип, бул Жаңы Пахта айылына жайгашып калышкан да. Жакшы. Кыскача ошол. Карасаңар, аккабак, менимче, бир эле баласы болсо керек, табылды. Андан бир эки эле бала, Арзыгул, Боргок. Эми карасаңар, кандай тарап кеткен, туурабы? Анан аккабактар деп туруп эле сүрбөй эле баланы. Аккабактын өзү аты ким? Миң жашар. Азыр кедейдин жайгашышын, кедейдин балдары толук айтылды. Эми Качкени айта кетели. Качке үч аял алган, үч аялынан 13 эркек балалуу болгон. Биринчи аялы Саткын эне дейбиз. Саткын энеден беш эркек бала, Жүзүмжандан алты, Наваттан экөө. Нават эне Сур эне деп аталат бизде. Саткынды бир эки жерин токтоло кетейин. Бул аба айылда Садык, Сасыкбай, Мамакей келиш дейт. Аба айылданын балдары Чаекте орношкон негизинен. Жанагы Черикчи Осмонбек Баястандарбы? Баястанда, Чаекте Ноосунбек көп ойго жашаган ыл жакта. Жана бизде легендадан, баардык жомоктордо бул айтылат: жайчы болгон экен, атын жалына күн жаадырып, соорусуна күн жаадырып, өзүнө булут койгон деп. Ушу Осунбек өткөн ушул жерден. Анан мунун аты айтылбайт дагы, жайылдым эле жайчы деп айта беришет. Осунбекти мына бул ушу жолдоштор ушул жерде иштеп келишти экөө тең. Жай ташын кулга таштаган дейт. Могу бет маңдайда, тоодо кичинекей эле тебетейдей булут келсе, Жумгалын тиги көзчөн жай берет. Осунбек жайчы болгон да. Анан Черикчиден бул жерден эми Саткын Качкенин экинчи аялы Жүзүмжандан Дөөлөт, Коман, Эралы, Нуке, Шертай, Бердиш. Дөөлөт Түгөлсайда жайгашкан жерде, Кооман Дыйканда жайгашкан, Эралы Түгөлсайда жайгашкан. Бул жерден Дыйкан деп айтканыбыз менен Эралынын Кангелди баласы бул Дыйканга туруп калган. Эралынын өзүнүн балдары Түгөлсай менен Эпкинге жайгашкан, ушул азыр таптадычы. Анан Бердиш Нукеде, ошол эмеге, тиги Түгөлсайда жайгашып калган. Көп бөлүгү ошол тиги Жүзүмжандын балдарынын. Наваттыкы айтылбай жүрөт бул жерде, эки баласычы. Анан аба айылдан эми мен ускай эле өтүп кетейин. Черикчиси төрт аял алганда 15 балалуу, эркек балалуу болгон. Жана Дыйканбай, Талканбай деген ошол. Жок, ал ошол Черикчинин улуу аялынан ошо Дыйканбайдын балдары Жумгалдын кулжагашын бийлеген болуш бийи чыгышкан. Канымдан энеден болсо Итбай, Алжанбай дейт, жана сиз айтып аткан. Анан Сейтеп энеден Кошонкул, Курманкул, Султанкул дейт. Бул Көбөйгө жайгашкан, Көбөйдө да. Бурун энеден Акылбек, Турусбек, Сарыпбек дейт. Булар Көбөйгө жайгашкан, анан Чаекте болгон. Булардан жанагы Турусбековдор ушундан чыккан. Турусбекова Гүлө деген энебиз бар, Турусбеков Сабырбек деген бар, силер менен чогуу иштешкен. Ушул экилер Турусбектин тукуму. Турусбеков Султан деп, бул филология кандидаты эле. Ушу мен кошумчалай кетейин: ушул атабыздын бул жерде мектепке атын коюп ачканда Закиров деген көлдөн академик киши келди. Анан ушул Закировдон өзүм сурадым: бул кишини биз даңктап атабыз, агабыз эми, бирок эмгеги канча эле деп. Ошентсек, бул 94-жылдары, 95-жылдары айтылды. Ошондо ошол киши айтты: «Турусбеков Султан жазган алиппени Кызыл Суу эмгиче окуйт», — деп. Мунун баасы ушул дейт. Мен ушул аспирант элем, ушу подтемасын алганда академикке жеттим деп ошенткен жери бар эле Турусбеков Султан. Сиз айтсаңыз, Дөөлөттөн Бакир уулу ким жыгып атат андан? Дөөлөттөн Атантай, Тайлак, Насеке, Телкозу, беш бала, Найманбай деп беш бала. Бунун ичинен биздерге белгилүү, биз жанагы чооду санжыраш деп атабыз го, мына ушул экинин эмеден чыгат, Тайлактан тарайт чооду санжырач. Мына биз бул жерде белгилүү кишилерден. Анан бизде Насекесинен Мадияр, Мадиярдан Жакшыбай. Бизде белгилүү кишилер бар жана Дөөлөттөн Бакир уулу, апасы Абилдер чыгат менимче. Жок, ал Найманбайдан чыгат. Ошо Дөөлөттүн уулу Найманбай. Ошону айтып атам. Дөөлөттүн бир уулу Найманбай, Найманбайдан Атыгай, Шыгай экен. Ооба, Шыгайда. Мына ошол Шыгайдан Бакир. Ооба. Анан Мүсүр. Мүсүрдөн эркек бала жок, Бакирден Бакир, апасы. Абил. Абил экөө. Ооба. Бул Мен билем да, мындай бала. Туура, ошо Жакшы. Бакир папасы. Бул эми кыргызда белгилүү геология илиминин доктору, академик, чоң комузчу адам өзү. Бирөө калды, бир киши кошуп Айтып коеюн. коюңуз. Мунун Телкозу деген баласынан Дөөлөттүн Калыгул деген тиги небереси болот. Ошондон Аркабай бар. Бул Аркабайды мен бөлүп айтып кошуп кеткеним, Калиндин колунан биринчи тиги эл мугалими дегенди алган. Мунун балдары көзү өтүп кетти. Аркабаев Насырбектен университетте иштеген, илимдин кандидаты, доцент болуп жүргөн. Кызы дагы окумуштуу, ошо тиги Арка Насырбекова Гүлина деген кызы. Бул дагы кандидаттын физматты, өмүрүндө төрт алып көрбөгөн бала эме да. Муну айтып кетсе, баягы эме. Жакшы. Муну жакшы чыккан дегенден. Анан Түлөкө баатыр башы дейбиз, тиги Эралдын тукумунанчы. Эралдан Түлөкө, Кангелди, Мамыткан. Түлөкеден баатыр башы дейт. Менин угушумда, кыргыздын тарыхында үч эле киши баатыр башы деген наам алган деп айтылат экен. Бирөө Түлөкө. Мен калган экөөнү издеп, баягы уга албай жүрөм да. Түлөкө баатыр башы деп ошо аталган. Бул Ак үйлүгө да барган, ошондон наам алып келген. Анан Жумгалды Санжырада айтылганда, биз маалыматтарда, Жумгалды бийлегендин бири Кулчагачты Түлөкө баатыр башы. Анан Түлөкеден Табылды, Балбак, Сырдыбай, Муса, анан ылдый карай кетет бир туугандары. Буга чейин Кулжугач атанын балдарын таратканга, андан чыккан мыкты адамдардын атын атаганга аракет кылдык. Эми Курманкожо деген уругубуз калды. Анткени Секир молдонун эки баласынан, Курткасынан кулжугачтар, чоролор кетип атат. Ал эми түгөлүнөн Курманкожо деген эл кетип атат. Бул илгерки аталардын бөлүшүүсү боюнча мына Жумгалдын Түгөл сай деген жери бар. Ошо Түгөл атанын атынан айтылып калган. Ошондон ылдый карай Суусамыр, тиягы Тогуз-Тору, Ак Талаага чейин Кулжугач атанын балдары жердеген экен. Курманкожо атанын балдары азыраак экен. Алар Жумгалдын көкүрөгүн, Кочкордун аркы өйүсү Арзыдан өйдө, берки өйүсү Сөңкө совхозунан бери карай ошо Курманкожонун жери экен. Эми Курманкожону түгөлдөн таратабыз. Түгөлдөн биринчи байбичеси Осмон экен аты. Ошол эненин атынан Осмон деген уруу бар. Булар Жумгал совхозунда, тиги Кызартта турушат. Бүгүнкү күндө азыраак болуп калды уругу. Көчкөнөктү айтып атасызбы? Көчкөнөкпү аты мен? Көчкөнөк да. Осмондун жанынан жалгыз көчкөн. Көчкөнөк. Экинчи Бөлөкөй андаштар кеткен да ошондо. Экинчи байбичеси Жарашты айтып атасыз. Жараш деп айтылат. Жарашыктуу болгон үчүн Жараш деп айтылган дейт. Өзүнүн аты Кызыл Кызтарбек. Кызтарбек. Бул уруу тукум Куйручук айылында, анан Кызарт айылында турушат. Булардын белгилүүлөрүнөн Идинов Айып, Идинов Кубанычбек дегендер, Иса Өмүркулов дегендер ушул урудан болуп эсептелет да. Анан Маңгыт, андан кийинки үчүнчү баласы. Бул Жараштан төрт бала: Кудаш, Калматай, Итбакпас, Амандык. Мына ошондон тарайт турбайбы булар? Жакшы, эми Маңгытка келиңиз. Эми Маңгыт атабыздан. Маңгыт атабыз жанагы тарыхта 1635-жылкы кыргыз казак менен калмактын согушунда катышып калган деп жазылып калыптыр. Эми ошол Маңгыттын биринчи аялынан Курманкожо, экинчи Шарпкуланын сыйлыгына келген тиги хан Турсундун өзүнүн кызыбы же бир тууганынын кызыбы, Түгөл атага сыйлыкка берген кыздан Эсиркемиш, Казыгул, Сүйөркул. Булар Катаган кыздан төрөлдү деп, энесинин атынан Катагандар деп айтылып жүрөт. Мунун ичинен Сүйөркул баатыр чыкма киши болгон экен өз убагында, өз убагынын баатыры. Бул уруу көп уруу, бирок чачыранды жайгашып калыптыр. Бүгүнкү күндө Жумгалдын Таш Төбөсү толук ошо катагандар, Кочкордун Мантышы катагандар, Тоңдун Кызыл Туусу, Карл Марксы катагандар. Чолпон Атада анча мынча бар, анан Кароол Дөбө катагандар аркы. Чүйдө жана Карагай Булакта катагандар, Таш Төбөдө катагандар, мен билгенден Токтогулда Жаңы Жол деген айылда катагандар, Базар Коргондо Хиля деген айылда Үсөн Сыдыкович баш болгон аюу катагандар. Тогуз Тородо. Тогуз Тородо катагандар. Эми көп, майда топтору көп баардык жерде. Анан Курманкожодон, эми Курманкожодон ылдый кетебиз. Ушул жерде бир мындай айтылган кеп бар: Курманкожо менен Кудайбакты экөө бир айтылып калат. Бир энеден деп айтылат. Ооба, бир энеден деп айтылат, кээде башка жактан алып таап келген деп да айтылат. Ушул Кудайбактыдан Бешберен деген уруу бар. Бул уруктун көрүнүктүү адамы бүгүнкү күнү Бегалиев Мурат, композитор, Бешберенден. Ооба, эми Курманкожонун улуу баласы Доскулу Сарык Мадияр Көкмээлер деп аталып калыптыр. Көкмээлер булар дагы жанагы бий шайлаарда Берик деген мыктысы шайланбай калып, Чыны бийди шайлап кетип, ошондон таарынып, көкмээлер чачырап калыптыр. Эми биздин аксакалдардын айтуусу боюнча, ушул көкмээлердин үч баласынын аты жердин атында калып калыптыр. Мына азыркы Жумгалга кире бериш айыл Доскулу деп айтылат. Сөөктө Сарык деген жер бар, бияк тоонун аркы бетинде. Анын ар жагында Ири Суу деген жерде Мадияр деген жер бар. Анан ушуну биздин абышкалар айтат: ушул Көкмээлдин үч баласы ушу ушул жерди жайлаган үчүн аты жердин аталып калган деп да. Эми бирок анысын талаша албайм. Эми Курманкожонун экинчи баласы Күнтүүдүн Мойнок, экинчи байбичесинен Күнтүүдүн Мойнок. Мойнок деген эл турат Кызартта көпчүлүгү. Бул уруктун көрүнүктүүлөрү Муса Кожоев Шайлоо, Эсенканов Качке, Шыкмаматов Алмамбет, азыркы кандидатыбыз, депутат. Мына ушул Узагалиев Асранбек деген аксакалыбыз болгон, көзү өтүп кетти. Ушул. Анан сиз, кечирип коесуз, биринчисин айтсаңыз, Манастан ким кетет? Сагынбай Орозбаков. Сагынбай Орозбаков. Манас уулунан, ооба, Манас уулунан Сагынбай Орозбаков. Ошону айтсаңыз. Рахмат. Калгандар жаш балдар. Эми бул Мойнок уруусунан. Эми Күнтуудудан жанагы Кудайбакты атабыз кайтыш болуп кетип, эрте төрт баласы менен калганда, Курманкожо жесирин Күнтуудуга алып бериптир, Олжобек деген байбиче. Ошол Олжобектен анан кийин Түлө Кабыл, Ажыбай, Жакшыбай, Кара Кучкач, Төлөк. Кара Кучкач менен Төлөктү эгиз деп айтат экен. Экөөнү тумакка салып, ыраңы начар болгон үчүн боз үйдүн түндүгүнөн түшкөн күндүн нурун кубалатып илип койчу деп айтылат экен да. Ооба, бул ушул беш баладан бешөөнөн тең урук айтылат. Мисалы үчүн, Түлө Кабылы сокучу уруусу деп Куйручук айылында турат. Баягы жылкы Байсалов деген депутатыбыз ушул сокучу уруусунан болгон. Андан кийин Ажыбай. Ажыбайдан белгилүүсү Нарбашты таптаган Бекболот. Нарбаш деген Күлүк Шабдандын ашында экинчи чыгып келген. Үчүнчү Жакшыбай. Жакшыбайдан көп манаптар кетет. Жакшыбайдан Эдил Шербек Келдибек. Шербек жана Кытайга баргандын ичиндеги киши. Анын кызы Баалы Шабдандын энеси. Вот. Эми Келдибек Жакшыбайдан кийин бий болгон киши. Келдибек. Келдибек бир эки жерде тарыхта жазылып калыптыр. Абылай басып келгенде туруштук бербесин билип, элин көчүрүп, тиги эмеге, Кара Кужурду ашып, ары Эки Нарынга кирип кетиптир. Аман калыптыр ошентип. Ушундай жерлер бар. Айран Суу деген жерде жашап, кайра келген экен бир жылдан кийин деген жерлери бар. Айтып койсоңуз, Чүйдүн ичиндеги Төлөк сиздин тууганыңызбы? Жок, бул Чүйдүн ичиндеги Төлөк Сокулуктун районуна караштуу Төлөктөр экен. Айрым өкүлдөрү Алмалууда жашайт экен, үстүңкү Ысык Атага бараткан. Аларда барып жолуккам мен. Булар өзүн Күнтуунун Төлөгүбүз деп айтат экен. Санжара боюнча, тарых боюнча карап келсек, эми бул Эштектин кийинки аялынан төрөлгөн бала экен Төлөк. Төлөк эч убакта баатыр аталбаптыр. Калмактар менен согушканда андай эмеси жолукпайт. Биздин Төлөк Күнтуудунун баласы, ал киши баатыр киши болгон, калмактар менен согушкан. Түлкү менен тең жүргөн киши, Түлкү баатыр менен. Түлкүнү мына кара ойго өлгөндө койгондон кийин, ошого уда Төлөк өлөт экен, кочкордон жүктөп келип, Келдибек бий ушул жерге койдурган экен. Могуреки азыркы түлкү жаткан Жумгал ата мазарына коюлуп калган экен сөөгү. Сиз ошондо Төлөктүн кимисинен болуп атасыз? Мен Төлөктүн ак эчкисинен болом. Тоголок молдо жазып кеткен. Тоголок молдонун «Уруу санжарасы» деген китебинин ачканда эле биринчи ушу жуңгал саяктарын жиликтеп кирген. Себеби мындай экен: Тоголок молдо атабыздын бир эжеси биздин ошо ламада Аалыбай деген атабызга турмушка чыгып калыптыр. Аалыбай ошол Ак Талаадабы, каягында жүрүп, ошо нике кайып болуп, үйлөнүп калып, анан чоң бай болуп, кийин анан көчүп келип, Чодо деген уулду болот. Чодо Качы деген, бул анан Нургажиптердин атасы. Анан Чодо уулуна дагы ошо дагы ошол жактын кызын алып берет өтмө катары, карабайсызбы. Анан Тоголок молдонун өзүнүн таржымалында бар: баягы кыйын убакта, жаманчылык убакта Жумгалда келип бир жыл, 2 жыл жүрүп калат. Ушул жездесиникине келип жүрүп калыптыр. Анан ошондо ошол жерде отурган абышкалардан анан санжыраны жазып кетиптир. Жанагы биринчи санжырасынын башталышында эле Кара Кускачты жазат дагы, анан Төлөктү жазат, Төлөктүн ичинен менин атамды жазат, түштүктөн алып келгенин. Ак эчки. Туурабы, сиз окугансыз. Ак эчкини жазат. Ак эчки негизи Кара Тегинден, Хан Ордодон деп айтылат экен. Эми кулагында сөйкөсү бар. Сөйкөсү бар, бекер бала эмес деп эди. Ооба, бекер бала эмес, кыпчактын бир беги дейт. Кыпчактын беги Төлөк менен бияктан барганда достошуп калып, Төлөк 12 жыл туруп калат экен Кара Тегинде. Анан бойго жеткен кызын алып калам деп, анан калыңга эмне берейин деп, анан мал жок, анан бир эркек бала уурдап келип берип, анан кийин алып калыптыр кызды. Күнтудунун Дабир кемпиринен Сака Чүкө, Ниязбек деген үч уул болот. Муну кургактар деп коебуз. Бул уруунун мыкты чыкмалары Түгөлбай атабыз Сыдыкбеков, Сыртбай Мусаев аксакал, академик, Курман деген болушубуз чыккан, кадимки Канаттын кудасы кармап берген баягы 16-жылкы көтөрүлүштө. Эми кургактардын ичинен Сака Чүкө деп бөлүнөт деп атпайбызбы. Ошонун Чүкөнүн тукумунан Бегалы деген өзү эми урук ичинде айтылыптыр, баатыр киши болгон деп. Анан ага тууганы менен чырлаша кетип, таекелери, түпкү таекелери тиги эмеден экен, көлдүн аркы башынан, түп жактан, арык тукумунан го дейм. Анан ошол жака көчүп кетиптир. Булар уруусу менен көчүп баратып, муну мага Сыртбай аке айтып берди өзү. Анан жолдон, тоңдон Сыртбайлардын аталары калып калыптыр. Алар бүгүнкү күнгө чейин тоңдук болуп ошол жерде калыптыр. Бирок Түгөлбайдын инисимин деп бизге келип таанышып кетти. А Түгөлбайдын аталары Бегалы ошол азыркы Кең Сууга барып туруп калыптыр да. Анан Түгөлбай атабыз анагы көлдүк болуп калганы ошондон. Жанагы Молдо Шакирден таратпадыкпы, ошондон айыптан Түлкү Мурат жоруп, анан экинчи айыптан Шабото деп айтылат. Бул аксакалдардын айтуусу боюнча Кадыр Тоскон жоруп жаш баягы бала экен, эрте кетип калган. Кадыр түн тоскондо Мурат түн ортосу болуп кеткен. Анан Түлкү баатыр ошо Кыдыр алейхисаламдан дуба алып калган деген кеп бар да. Анан ошо Мурат атабыздан улуу байбичесинен Бердибек, Надырбек, Нарбото, Атамбек деп кетет. Анан бул кийин билинип жүрөт, аксакалдар мурун айтчу экен, ошол аксакалдардын оозунан да угуп жүрөбүз. Кочкорго дөң алыштан ошол улуу байбиче өзүнүн сиңдилеринен алып берген дейт да, экинчи зайыпка депчи, экинчи аялды кылып. Ошондон Бекболот деген бар экен да. Бекболот же Байболот деп айтылат экен, бирок көбүнчөсү Бекболот, анан Маматкул деп айтылат экен. Ушу Бекболоттун тукуму азыр 100 түтүн болду Кара Суу, Оштун Кара Суу районунда да угуп атабыз да. Анан ошол Мураттан чыккан Надырбектен биздин тайларыбыз бар: Дөөлөталиев Сейит, түстүү металл боюнча экономика илимдеринин доктору жана анын бир топ китептери азыркы жерин ошол жогорку окуу жайларда колдонуп жүрөт. Ал киши көзү өтүп кеткен. Анан бул киши дагы ошол Мурат уулунан, бул киши дагы бир топ элге кызмат кылып, эмгегин сиңирип жүргөн. Мына, жумгалдык саяктар деп бир топ кеп кылып айтып өттүңүздөр. Байкап отурсам, кээ бирөөнү мен өзүм билбейт экенмин, ошо саяк уруусунан экен. Мен ошо келип. Тартканыма бир чети өзүм кубанып турам. Бир жакшы маалымат алып кеттик. Мен ойлойм, урматтуу замандаштар, элге дагы бир чоң маалымат болду деп ойлойм. Бул аксакалдар дагы өзүнүн чогултуп жүргөн баягы фактыларын алып келип, бизге баяндоого аракет кылды. Дагы эле көп болсо, дагы эле баягы көп нерселер сыр ачылган жок убакыттын аздыгына байланыштуу. Сиздерге айтарым рахмат. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжыра программасын аяктайбыз. Саламатта болуңуздар.